салса кече жақын деле Назира Айтбекованың еркектер жөнінде айтқан сөздері қоғамшылықта қызу талқыға алынған. Анын айтқандарына жауап қылып Бекжан Шығаев деген оқырманыңыз Назар Ньюс Кейдж агенттігіне Назира Айтбекованың айтқандарына жауап қылып бізге төменгі пікірін жөнелткен. Толығы менен еш өзгертусіз Бекжан Шығаевтың пікірін жария қыламыз. Фейсбукту еркектерді жамандоо менен коштогон Назира Эжекевистин ой толгоосу арманы желдей тарады. Эркектерди жазган комментарийлерин эркектердин сөз жазган уксуку кубаттап баскан лайктар үчүн түшүндүрмө бере кетүүнү туура көрдүм. Бул жерде Назира Эжекевиске теңелүү эмес, башкаларга да сабак болсо экен деген эски ойлор десем болот. Немесе сөз башынан болсун. Эркектердин жоопкерчилиги тууралуу кол көтөргөндүгү көчүгүнүн кызыкчылыгы үчүн гана ой жүгүртүп жашап калганыбыз тууралуу жазыптырсыз. Назира Эжеке, сиздин жан дүйнөңүздүн жабыркагандыгы пайдубалдан, сиздин жашооңуздан кабарым жок, бирок атасыз өскөндөй сезилип турат. Туура эмес баамдасам кечирим сурайм. Экинчиден, эркекти эркектей түшүнө албай калгандыгыңызда турат. Сиз деле бала кезден чоң апаларыбызды эркектин кийимин аттабаганын, эркектин топтошуп турган жол менен өтпөгөнүн, күйөөсүн акырая тиктебегенин көрүп калсаңыз керек. Жашоодогу эң негизги нерсени барктабасаңыз жашоодон бакыт таппайсыз. Алар ушуну түшүнүшүп, эркектер боз үйдү тегеретин чачына сүйрөп сабаса да, эки саат ыйлап кайра күйөөсүн баатырым менен деп жашап кете беришкен. Эркектин сизге порно жөнөтүп жаткандыгынын себебин айтайын. Жеңил тил менен айтканда, желиңиздин үрпүн байкатып суу жээктеп түшкөн сүрөтүңүз себеп болуп жатса керек. Эркек деле келесо эмес, ыймандуу ыйба кылып жашаган кызга эч качан порно жөнөтпөйт. Көмүрканада жүрсөңүз күйөө чыгат, ал эми атыр саткан жерге барсаңыз атыр жыттана баштайсыз дегендей, эртеңки күнү кой менен оңолушум керек деп жоолук салынып намаз окуп баштасаңыз, телефонуңузга аалымдардын баяны келе баштаарына шегим жок. Үчүнчүдөн, балаңызды эркек кылып тарбиялоо тууралуу кыстырма коштуңуз. Мен сизге 100% кепилдик менен айта албасам да 70% менен айтайын. Атасыз эркек баары бир кемтиги менен чоңоет. Арстанды адамдар тарбиялагандыгы үчүн эмес, айталаадагы жапайычылыгы айбаттуу кылат. Ар бир нерсенин жашоо мыйзамы анын табияты болот. Сиздеги аялдык тарбия эркекке сиңип, эркектин эй деп айткан тарбиясы кош бойдон кала берет. Жакшысы жарашып же уулуңуз чоңое электе, жакшы эркекти жандап үй бүлө очогун кайрадан тутаткан жакшы. Деги эле ажырашуу жакшы эмес, кемчиликсиз адам болбогондон кийин кечиришип жашай бергенден өтөрү жок. Учурда болбогон себептен ажырашкандар толтура, баарына эркектер күнөөлүү экенин мен деле толук моюнга алам. Ажырашкан эркектердин жүзүн көрүп эле алсыздыгын көрүүгө болот. Кудай эркекти таасирленип, аялды ээрчиш үчүн эмес, аялдын ой боюна койбой жетелеп жашаш үчүн жараткан. Жаза берсем сөз түгөчүдөй эмес, анын үстүнө бир карыш ой толгону окуган адамдар деле азайып баратат. Кыскасы, шайтанга үстөмдүк кылдырбай өмүр сүрө берели. Эң негизгиси, үй бүлөлөр ажырашпасын. Ажырашуу көбөйгөнү эркектердин алсызданып баратканы. Сизге сиз бажырап арманыңызды айткандан кийин туура айтасың берекем деп бекем кызып кучактап уктап калган күйөө керек. Бейшенбек Бекешев агайыбыз айтмакчы, эртең кийин сый жок дейт, жакшысы жарашуунун аракетин көрүңүз. Сизге үй бүлөлүк бакыт каалайм болуп.